Балабызды бир сыноодон өткөзөлү деп калыптыр. Атасы кантипсин айтса, карап тур деп, үйгө, бөлмөгө алып келип, Курани Каримди коюптур, жанына 100 долларды коюптур, жанына бир шише пивосун коюп коюптур. Балабыз кирип эмнесин алат дептир. Кантипсин айтса, Куранды алса, кудайга шүгүр, бул ыймандуу, жакшы эле бала болот дептир, элдин, диндин керегине жараган жигит болот дептир. Долларды алса, бул бизнесмен болот дептир. Пивону ичсе, бул бузуку бала эмес, бала болот башыбызга дептир. Атасы менен апасы байкап турса, кириптир дагы, бала Куранды алып колтугуна басып, долларды алып чөнтөгүнө салып, пивону ичип коюптур. Кызык болдук. Атасы: «Бул бала ким болот?» — десе, «Бул саясатчы болот», — дептир.